Ассалому алейкум, урматтуу достор, Жалал Абад шаарынын тургундары жана меймандары! Мага кайра эле ЦУМдун жанынан өтүп кетип атам. Жанагы эле пробка эмне себептен? Мындай машиналар туруп алып, мындай туруп алып, эки полосаны ээлеп алган. Мына, өзүңөр көрүп аткандай, мына, эки полосаны ээлеп, жанагы аварийкасын жагып алган. Бара бара бул эки полоса барып барып бир полоса болуп кетип атат. Көрүп атасыңар, бул жерден стоянкага киребиз деп, эки полосаны ээлеп туруп алып, мына, булар дагы «кир, чык, кир, чык» деп атат. Ошол жерди, могул жерди эле порядкага келтирип койсо, иретке, ошол жерде, ушул жерде деле пробка болбойт эле. Азыр могу ГАИлерге барып айтайлыкчы. Салам алейкум, кандай иштер, жакшыбы? Могул жерди карап койбойсуңбу? Эки полосага жана туруп алып, бир эле полоса ачык турат. Бул Ооба. Эми бул көчөгө бөлүнгөн. Ооба, сен туура. Бул көчөнүн өзүнүн бөлүнгөн сотрудниктери бар, эвакуатор менен иштеп аткан. Туура, бирок сен көрүп атасың да мунучу. Ошолор мындай болуп атат, келип карап койгула десең болобу? Айтып коеюн, балдарга жеткизип. Туурабы? Анан кийин мен могул жерде бөлүп, а могул жерде сен бөлүнүп, бул жерде адам өлүп атса, мен ушул жерге бөлүндүм эле деп турбайсың да, туурабы? Жок, мындай да. Эми ал ситуация башка ситуация. Эми мен бул көчөгө бөлүнгөн жериме гана карайм да, бөлүнгөн жериме гана жооп берем. Анан тиги жакта өзүнчө балдар, сотрудниктер бар. Ну, сен ошолорго айтып койсоң болобу? Дагы айтып коем. Рахмат, давай. Жакшы барабыз. Мына, сотрудниктер ушундай да бизде. Себеби ушундай да, мына, өзү 15 метр биракта турат бардактан, «менин көчөм эмес» дейт. Жанагы кинолордо дагы, орустарды кинолордо болот го, өлүктү таап алып, «так» деп, соседский участкага таштап коет го, «биякты биз карабайбыз эми» деп. Ошондой эле кеп болуп атат да. «Көзүм көрбөсө, көтүм бөрү жесин» деген ситуация да. «Бул көчө мага бөлүнгөн эмес» дейт. Болсо 15 метр нарыкта бардак болуп атат. А болуптур, сага бөлүнбөсүн. Секин: «Эй, балдар, могул участкаңар мындай болуп атат, келип бир караштырып койгула, эл дагы кыйналып атат» деп койсо болобу? Ондо ордуңа атырылып, жанагы кылып атат. Болуптур, рахмат баарыңарга. Мына, койбой койду эле, кандай кеңири көчөлөр, таза. Мына, ушундай кылса болот экен го. Рахмат баарыңарга.